Депутаттык комиссиянын тогуз мүчөсү тең кол койгон корутундуда вице премьер министр Шамиль Атахановду, ички иштер министри Абдылда Суранчиевди, саламаттыкты сактоо министри Динара Сагынбаеваны, жаза аткаруу мамлекеттик кызматтын башчысы Зарылбек Рысалиевди, акыйкатчы Турсунбек Акунду кызматтан бошотуу сунушу жазылган. Комиссиянын жетекчиси Болот Шер баяндамада коркутуп үркүтүүлөргө карабастан, Батукаевдин айыккыс оорусу жок деген бүтүм чыгарган дарыгерлерге ыраазычылык билдирип, мыйзамдагы уурунун Манас аэропортунан ВИП залы аркылуу оңой эле өтүп бараткан видеосун көрсөттү. Мынакей, Азиз Батукаевдин келатышы. Саат 23:13 деп турат үстүндө. Саат көрсөтүлүп турат. Ушундан улам күч структурасы боюнча вице премьер министр Атаханов кылмыш дүйнөсүнүн атактуу өкүлү, мамлекеттин бүткүл күч жана укук коргоо органдарынын шалакылыгы, көз жумдуусу, арсыз кол кабышынын натыйжасында эч кыйынчылыксыз эркиндеги чыгып, чет өлкөгө учуп кетти. Мунун баары кандай ишке ашты? Мамлекеттик каттоо кызматы Батукаевдин жоголгон паспортунун ордуна жаңысын өтө тездик менен жасап, алдын ала даярдап коюп жатат. Самолет 7синде уруксат сураган Кыргызстанга взлет посадкага. 8инде Алматыга келип күтүп турган, сот 9унда болуп атат. Сот эки чечим чыгарып атат. Бул далилдер, мунун баардыгы биздин комиссиянын чечиминин далилинде бар. Ошон үчүн бул кээ бир мүмкүн журналисттер үчүн түшүнүктүү болуш үчүн айтып атам. Сот эки чечим чыгарган. Диагноз бүгүнкү күндө аябагандай талаш, бирок биз ушул Батукаевдин сүрөттөрүн, түрмөдөн алынган сүрөттөрүн көрүп, анын кыймыл аракетин көрүп, анын ичип аткан тамак ашын көрүп, столдун үстүндөгү. Мен ойлойм, андай тамак аш президенттин столунда да жок болуш керек бүгүнкү күндө. Биз ойлодук, Батукаев эч кандай оору эмес. Мага миң жолу айтсын ошол врачтар Батукаев оору деп. Мен бирок анын кыймыл аракетинен, ичкен тамагынан, баскан турганын көрүп алып туруп, өзүм жеке өзүм үчүн жыйынтык чыгардым: Батукаев эч кандай оору эмес. Үчүнчү, мамлекеттик ушул түрмөнү кайтарган кызматчылар Батукаевди спецназ менен аэропортко чейин узатып келиши, министрдин орун басары, ички иштер министри Фурхат Усеновду чакырганда мен эч нерсе билген эмесмин десе, ошол бир патриот, бир тың коркпогон жигит бар экен, ошол ГУБОПтун башчысы, ошол айтты: биз баардыгын айтканбыз, баардыгына докладной записка бергенбиз деп. Аны мына өзүңөр дагы телевидениеден көрдүңөр. Атайын прокурордун прокурорлук каралоочу функциясын аткарбастан, актоочу прокурорго айланганы, алар бүткөндөн кийин прокурор, атайын прокурор генералдык прокуратурага кат жазса, Усманова апелляция бергенге дагы уруксат бербей, баардыгы мыйзамдуу деп токтотуп коюшу, Нарындан 27 адамдан бир гана адамдын паспорт алышы, улуттук коопсуздук кызматыбыз мамлекеттин коопсуздугун карай турган, бул жерде эч кандай коррупция жок деп айтышы, генералдык прокуратуранын Батукаевдин адвокатына айланып, баардыгы мыйзамдуу деп айтышы, самолет уча турган посадочный талонду депутаттар менен президентке учуп келгенден кийин гана паспорту менен регистрация кылат. Батукаевди силер телевидениеден көрдүңөр, азыр 10дон өткөндө келип атат, а бирок анын посадочный талондорун саат 8де эле регистрация кылып, колдоруна карматып коюшкан. Бул дагы биздин далилибизде бар. Чек ара кызматынын башчысы Мамытов массалык маалымат каражаттарына да берген интервьюларында ал айтты: мен Батукаевди кетирерде кармадым. Кармардын алдында өзүмдү страховка кылыш үчүн улуттук коопсуздук кызматынын кызматчыларын дагы, ички иштер министрлигинин кызматчыларын дагы чакыртып сурадым, кой берелиби же кой бербейлиби деп. Алар айтыптыр, кой бере бергиле деп. Дагы бир эң кызыктуу нерсе, биз комиссиянын мүчөлөрү кайра-кайра суранып атып, укук коргоо органдарынын бирөөсүнөн дагы ушул иш боюнча кылмыш ишин козгото албай койгонубуз мени аябагандай кызык абалга кептеди. Мен ойлойм, бул иш сөзсүз түрдө жогорку деңгээлдеги мамлекеттик кызматчылардын алдын ала сүйлөшүп алып, жогорку деңгээлдеги мамлекеттик кызматчылардын коррупцияга аралашып, өз ара Батукаевди качыруу боюнча операция даярдаганын далилин бүгүн баардыгыңар Болот Шердин комиссиянын жасаган ишинен жана азыр өзүңөр көрүп аткан телевидениедеги биз берген маалыматтардан көрдүңөр. Урматтуу депутаттар, урматтуу ушул жетекчилер келип отурган. Биздин бир гана мамлекетибиз бар. Силер ойлоп атат окшойсуңар, ушул бүгүн баардыгын жаап койсок, баардыгы жабылуу бойдон калып калат деп. Ойлобогула. 5 жылдан кийин дагы, 10 жылдан кийин дагы азыр сүрөтүңөр могул жерден көрүнүп аткандай болуп, мүмкүн, розыскта жүрүп каласыңар и сүрөтүңөр ушинтип телевидениеден чыгып калышы мүмкүн. Ошондуктан менин айтайын дегеним сөзүмдүн акырында, биздин бийлигибиз, буга чейин мен үмүтүм артып, таза бийлик келатат деген бийлигибиз Батукаевди кызыл килем төшөп, 200 миллион долларлык Челленджерге салып узаткандан кийин, мен айтат элем: кетип аткан векторуңар, кетип аткан багытыңар, силер авторитардык, бандиттик бийликке көздөй багыт алдыңар. Мен силерге айтарым, эртеңки күн дагы келет, баардыгыңардын жоопкерчилигиңер каралат. Ушул жерде баардыгыңар защищать этип атасыңар. Бул күн өтөт, алды келечекте баардыгыңарды жоопкерчилик күтүп турат. Криминалдык чөйрөнүн лөгүн бошотуу тууралуу сот чечимине гематология борборунун ал ак кан оорусуна чалдыккан деген бүтүм негиз болгон. Бирок ушул эле борбордун Нарынга барып, Батукаевден анализ алып келген дарыгери анын аталган ооруга чалдыкпаганын айтты. Бир күндүк жашоосу үчүн күрөшөбүз адамдардын. А Батукаев деген, мына мен консультация кылгандан кийин 90 күн болуптур. Бүгүн 90 күн жапжашынакай жашап атат, бир да гематологко кайрылбай туруп. Доктор наук, ошол өмүр бою ошо менен иштеп жүргөндөр айтты: химиотерапиясы жок, андай жок, адам 3 жумада каза болот мындай диагноз менен деп. А Батукаев болсо диагноз коюлгандан кийин 41 күн Нарында жатып, жана өзүңөр видеодон көрдүңөр, өзүнүн буту менен басып кетип атат. Батукаев болеет очень давно. Это действительно запущенный больной человек. Жыйында Шамил Атаханов Батукаевдин соту болгон учурда «Менин бул кызматка келгениме 15 гана күн болгон» деди. Баш прокурор Аида Салянова Азиз Батукаевди бошотууда эч кандай мыйзам бузбаганын, депутаттык комиссиянын мүчөлөрү таасын далилдерди келтире алышпаганын эл өкүлдөрүнүн суроолоруна жооп берип жатып билдирди. Болот Шер 2013-жылы Нарын областына бир гана паспорт берилип, ал дагы Нарындын тургуну эмес, абактагы Азиз Батукаевка берилген деди. 2013-жылы Нарынга бир гана паспорт берилиптир, Азиз Батукаевка.